Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер, чакырылгандар. Урматбек Муслимович, айтсаңыз, 2023-2024 жылы ушул алдын ала селдердин болбошуна канча бюджеттен акча каралган, МЧСтин бюджетинен? Мынакей, урматтуу Бактыбек Каныбекович, атайын алдын алуу жана кесепеттерин жою иш-чаралары болжолдуу планы бар бизге. Жыл сайын биз жылдын жыйынтыгы менен бекитебиз. Ошол эки баардык республика боюнча жергиликтүү бийликтен, ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктөн алып, ошол эки кооптуу аймактарды бекитебиз. Ага жылына 39 миллион 210 миң сом каралды быйылкы жылга. Бул жерде 194 объект киргизилген. Ош областында 61 объект, Ош шаарында 3, Баткен областында 55, Жалал Абад областында 35, Чүй областында 7, Бишкек шаарында 3. Ошондой эле ал жерде ошол эки тиешелүү күйүүчү каражаты, күйүүчү май, техника, күч, кол күчтөр толугу менен ошол экинин ичинде отурат. Бул 2024-кө? 2024-кө бул деген ошол эки бир программабыз бар, атайын алдын алуу жана кесепеттерин жоюу деген. Ушул эки программанын алкагында биз быйылкы жылы, урматтуу депутаттар, мен база көргөзүп айтып кетишим керек. Буга чейинки жылдары дагы ошо кылып келдик, но быйылкы жылы биз январдын аягы менен февралдын башы менен баштадык. Ошол эки Баткен областында, Ош областында, Жалал Абад областында ошо атайын алдын алуу иштеринин жүрүүнүн кесепетинен дагы ошол эки багы бирке селдер жеңил өтүп кетти. 2023? 23 жылга деле ошол эки 39-40 миңдин тегеретесинде каралган. Жана ошол экилер толугу менен аткарылган. Бул атайын алдын алуу жана кесепеттерин жоюу планына неплановый дагы участоктор кирип калышы мүмкүн. Мына эмнеге дегенде жана эки бир айылда ошол эки Ош областында көргөзүп атпайбы, жана эки үйлөрдү каптап кетти. Алга неплановый да кошумча каражаттарды беребиз. Ошо неплановый болуп калып, селдин кесепетинен жапа чеккен жерлер болсо, аларга кошумча дагы ошол эки пландан тышкаркы дагы тиешелүү каражаттарды бөлүп беребиз. Сиз тизмеңизде Талас областы жөнүндө маалымат берген жоксуз да? Канча бюджеттен акча каралган? Талас областында атайын алдын алуу жана кесепеттерин жоюу иш-чараларына каражат бөлүнгөн жок. Эмнеге дегенде, ал жерде ошол эки жергиликтүү бийликтин күчү менен кылабыз деп, азыр ал жерде бир дамбабыз бар. Ошол экини улантуу боюнча жергиликтүү бийлик каражат бөлүп берген, ошонун кесепетинен кылабыз. Азыр болсо, азыр Таластан дагы биздин менин коллегаларым чыгып атышат. Ошол эки тиешелүү атайын алдын алуу жана кесепеттерин жоюу планга киргизип бергиле 3 объекти депчи. Азыр Кудай буйруса, могу эки эменин жыйынтыгы менен ошо 3 объекти кошумча кылып киргизип беребиз. Жанагы дренаждар бар, билесиздер, ачык дренаждар, жабык дренаждар кимдин балансында? Ал деген Айыл чарба министрлигинин алдында ошол эки суу чарба департаменти бар, ошолордун балансында алар. Ачыгы да, жабыгы дагы. Бүт дренаждардын бардыгы тең. Атап биз баягы авариялык куткаруу иштерди жүргүзүү иштеринде биз ошо дренаждарды дагы тазалап кетип жүргөн практикабыз бар. Өзүңүзгө маалым болгондой, кээ бир айыл өкмөттөрдө бюджети жок да, акча жетишсиз. Ошон үчүн бир нече жолу сиздердин өкүлчүлүккө кайрылган ушул айыл өкмөт Көк Кашат айылы боюнча. Ошол мурдагы чакан кесте каналды тазалап берүү боюнча 1-2 жыл каналды тазалапсыздар, бирок тиешелүү деңгээлде тазаланбай калганда, анан ошо кирген каналдын суузу чыга турган суузу калып калганда, ошон үчүн бүгүнкү күндө жарып отуп, ошо элди каптап кетти да. Көк Кашат айылы бердиби сизге маалымат? Бактыбек Каныбекович, жазып алдым, тиешелүү чара кылабыз. Ошон үчүн ушунда караңыз, анан Ак Жар айылында Но каналы деген бар. Анын дагы 3-4 жеринен жарып кетти да суу. Бул дагы тазаланбай калды да. Сиз эсиңизде болсо, өткөнкү жылы жаңы техникалар келди деп маалымат бергенсиз берди. Ошондо мен сизге маселени көтөргөм. Талас область боюнча техника бөлүп бериңиз, оор техника бөлүп бериңиз деп. Мына бүгүнкү күндө дагы оор техника, бир дагы единица дагы оор техника жок Талас областында. Бактыбек Каныбекович, биз деген ошо жанагы передвижной механизированный отряд дегенди восстановить эттик Таластыкын. Азыр техникалар бөлүнүп берилген, иштерди аткарып атат. Ал козурасчетный организация болуп, азыр ЧС учурунда иштеп берет.
Урматбек Муслимович, сиз мындай туура айтып атасыз, түштүктөн, чүйдөн алып барып передвижной кылып атасыз, бирок аны алып барганча суу каптап, элди каптап кетип атпайбы? Жок, именно таластыкын ачтык. Атайын передвижной механизм отряд таластыкын. Мына бүгүнкү күндө жер үйдүн ишканасынын техникасы иштеп атат, гусеничный, чоң техникасы. Бирок Талас областына керек да, башка областтарда бар, Талас областында жок. Биз эми кечке жалдырай беребизби, жер үйдөн берип койгулачы деп. Уруксат болсо. Айтыңыз. Бул ошо баарыңарга маалым болгондой мен кыскача айта кетсем, мына атайын передвижной механизм отряддарды билесиздер. Убагында баардыгы тең жоюлуп кеткен. Мына былтыркы жылы Баткен областы менен Талас областын восстановить эттик. Азыркы учурда Нарын областы менен Ысык көл областына ошол эки передвижной механизм отряддарды кайра восстановить этүүнүн үстүндө жүрүп атат. Тиешелүү токтомдорду азыр өкмөттө ачуу боюнча, кайра передвижной механизм отряддарды ачуу боюнча иштерди алып барылып атат. Мына буйруса азыр быйылкы жылы дагы инженердик техникаларды алалы деп турабыз. Урматтуу Бактыбек Аныбекович, анан тиешелүү ошо эмесине жараша бөлүп беребиз. Жок, айтып атпайбы, бүгүнкү күндө жок да Таласта оор техника, туурабы? Бир да оор техника жок да. 3 техника бар. Гусеничный экскаваторлар. Экскаватор, коло. Бүгүн иштеген жок го. Бүгүн жер үйдүн экскаватору менен иш алып барып атабыз го. Эми ал жергиликтүү бийликтин техникалары да иштеп атат ал жерде. Жарандык коргоонуу кызматтарынын техникалары иштеп атат. Урматбек Муслимович, мен сизге айтып атам, техника иштеп атат, бирок оор техника жок деп атам мен сизге. МЧСтин оор техникаларынын баардык областтарда бар. Талас областында бир да кыйынча жок. Жер үйдүн техникасы менен иштеп атабыз. Маалымат сурабайсызбы? Баардык областтарда жок. Ысык көлдө жок, Нарын областында жок оор техникалар. Эми биз алып атабыз техника деп атабыз. Алгыла да, ар бир областка бирден техника койгула да, оор техникалар. Майда жанагындай сел болуп кеткенде токтото албай калат экен да кичинекей техникалар. Туура, эң туура маселе коебуз. Ошон үчүн биз ишти жүргүзүп атабыз. Мына былтыркы жылы биз Баткен областын ачтык передвижной механизм отряды. Тиешелүү техникасын бөлүп бердик. Талас областын ачтык, тиешелүү техникаларын бөлүп бердик. Эми ошентип акырындан каражатыбызга жараша жылып баратабыз. Урматбек Муслимович, эми кырсыкты эч ким баягы билбейт экен келип. Ошон үчүн алдын ала иштерди мына сиздер Таласка да тыйым бөлүпсүңөр. Алдын ала бөлүп, ошондой жергиликтүү бийликтин каттарына жооп берип, ошолор менен чогуу биргеликте кылбасаңар, алардын бюджети жетишсиз. Анан эл дагы туура айтып атасыз, казбай, арык казбай коюп атат. Бирок элге түшүндүү иштерин жүргүзүү да сиздердин милдетиңиздер да, бирден бир. Ошон үчүн чогуу иш